президент администрациясынын тышкы саясат бөлүмүнүн башчысы муратбек Азимбакиев бакиев баштаган өкмөттүк делегация кечээ жыйырма сегизинчи майдан баштап малайзиянын куала лумпур шаарындагы ислам экономикасы жана каржысынын глобалдык форумуна катышып жатат министрлер диалогунун биринчи сессиясында сүйлөгөн сөзүндө азимбакиев бакиев кыргызстандын акыркы үч жылдагы негизги жетишкендиктерин белгилеген ички дүң продукциянын өсүшү энергетикалык транспорттук логистикалык долбоорлорду ишке ашыруунун башталышы өлкөнүн социалдык экономикалык абалын жакшыруу жана башкалар тууралуу маалымат берди ошондой эле катышуучулар исламдык каржы принциптерине анын ичинде адал индустриясына жана алардын өлкөлөрдүн экономикасынын өсүшүнө тийгизген таасирине байланышкан маселелердин кеңири чөйрөсүн талкуулашты